самого начала всем известно, что была такая ошибка сделана. Ошол капельницалар чына дагдыле куйлуп атат. Эти капельницы содержали настолько агрессивные лекарства. 190 миллиондын страховой запастан 41 миллиону бүгүнкүндө саламат сактоо мекемелерине которулуп берилди. Это все было неправильно, потому что врачи не следовали протоколам. Коронавирус илдетине чалдыккандарды дарылоодо кандай катачылык кеткен? Эмне үчүн бейтаптарды дарылоонун суммасына коммуналдык кызматтардагы кошулуп калган? Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду бүгүнкү күнгө чейин канча сом сарптады жана азыркы тапта кандай ыкма менен бейтаптарды дарылоо ыкмасы колдонулуп жатат? Дал ушул көйгөйлүү суроолорду көтөргөн тикенек берүүсү кайрадан эфирде. Сиздер менен мен Наргиза Асекова. Саламатсыздарбы? Алгач, Кыргызстандагы коронавирусту дарылоо ыкмасына токтолсок, учурда Саламаттык сактоо министрлиги 4-чү клиникалык протоколду колдонуп келет. Кара июль, тагыраагы коронавирус илдетинен көз жумган эң көп учурлар катталган мезгилде 3-чү клиникалык протокол колдонулуп келген. Анда эске алсак, жугуштуу илдет туу чокусуна жетип, күнүгө ондогон жарандар жан беришкен. Далилдүү медицина боюнча эксперттин баамында буга себеп азыркы колдонулуп жаткан протоколду кеңири жайылтканга жетишпей калышкан. Это все было неправильно, потому что анын баары туура эмес болгон. Анткени дарыгерлер протоколго жараша иш кылышкан эмес. Жакшы түзүлгөн протоколдордогу эрежелерге үйрөтүүгө жетишпей калышты. Дарыгерлерге тапшырып берүүгө үлгүрүшкөн эмес. Анан дарыгерлер интернет тармагынан тапкан нерсесин колдонушкан. Ал жакта болсо Россиянын, Казакстандын, Италиянын, чечендердин жана башкалардын протоколдору жарыяланган болчу. Алар мүмкүн болгон лекция, конференциялардын баарын угуп алып, бирок улуттук стандарттагы протоколго жетпей калышкан. Протоколы гуляли и... Эске салсак, дал ошол астма уколдор жай мезгилинде Кыргызстанда күндүзгү стационарларда арбын колдонулган эле. Эти капельницы содержали настолько агрессивные... Бул астма уколдордун курамында ушунчалык агрессивдүү дарылар бар. Тагыраагы ал дарыларды тыкыр көзөмөл алдында колдонуш керек. Мисалга кайра жандандыруу бөлүмүндө гана. Ошондой эле дарыгердин көрсөтмөсү жок алынган дарылар колдонулуп жатты. Тилекке каршы биздин дарыканалар баарын тең ачык эле сатып калышкан. Антибиотиктерди, гормондорду, антикоагулянттарды. Ошол капельницалар чына дагы деле куюлуп атат. Кереги жок учурда. Эми бул деген мындай жөнөкөй мындай оңой эле көзөмөлгө ала турган нерсе эмес экен да. Биздин жарандар дагы деле ооруп калса коркушуп, анан дарыгерлер айтпаса деле өздөрү деле суранып, өздөрү баягы капельницаларды коюп атат да, мисалы кереги жок учурда. Биз азыр ошол жөнүндө маалымат жеткирип атабыз. Айтып атабыз күнүгө. Дарыгерлерге, өзүбүздүн кесиптештерге кайрылып атабыз. Кан тамырга дары куйбагыла депчи. Саламаттык сактоо министрлигинин башкы өпкө дарыгери астма уколдор коронавируска чалдыккандарды дарылоодо өтө оор учурларда гана колдонуларын эскертти. Оор акыбалдагылар, өзгөчө оор акыбалдагылар, алар муктаж болот. Кан тамырга дары куйганга керек болсо, кээ бир адамдарга суткасына 1 литрге чейин, суткасына 2 литрге чейин кан тамырга дары куюлат. Бирок ал деген жанагы дневной стационарда эмес, ал үйүндө эмес, ал деген жанагы реанимацияларда. Ал деген ооруканаларда. Башкы пульмонологдун айтымында азыр Кыргызстанда коронавирусту дарылоодо кезектеги 5-чи клиникалык протокол иштелип жатат. Анын үстүнө өлкө боюнча ак халатчандар биригишип, өз ара бири-бирине көмөк көрсөтүп жатышканын кошумчалады. Бул деген жанагы мультидисциплинардык дарыгерлердин тобу деген. Бул баягы мисалы ар кайсы тармактагы дарыгерлерди биз чогултуп, бир топ түзүп, анан ушул коронавирус инфекциясын кантип жакшы дарылсак болот деген ушундай баягы жолугушуулар, окутуулар ушундай жүрүп атат да азыр буюрса. Анан ошол мультидисциплинардык командалар консилиум түзөт. Анан ошол консилиум менен бул мындай да ар бир оор ооруган адамдычы кеңешип дарылоо деген сөз да. Эми болсо кезекти каражат маселесине берсек, коронавируска чалдыккандарды дарылоо толугу менен бекер. Бардык чыгашаны мамлекет көтөрөт. Саламаттык сактоо министрлиги май айында чыгарган эсебине ылайык, мамлекет коронавирус жуктуруп алган жарандарга 3000 сомдон 132 000 сомго чейин сарптайт экен. Оорунун түрлөрүнө жараша 5 топко бөлүп алышкан.
Орунун белгиси байкалбаган учурда 3030 сом, жеңил түрү 3500 сом, орто абалда 10817 сом, оор абалда 70427 сом керектелет, өзгөчө оор абалда 132837 сом ар бир бейта үчүн чегерилет. Бул сумманын ичине ПЦР тесттин баасы жана жеке коргонуучу каражаттар кирбейт. Кызыгы, бир адамды дарылоо эсебине дары-дармектерден жана тамактануусунан сырткары коммуналдык кызматтарды, ошондой эле тазалоочу каражаттарды кошуп салышкан. Эми дал ошол каражаттар сарпталган тизмекти карап көрсөк, эң эле кымбаты коммуналдык кызматтар болуп чыкты. Алсак, оорунун белгилери байкалбаган бейтаптар үчүн коммуналдык кызматтар 1291 сом турат экен. Ал эми оор абалдагыларга 1844 сом, эң эле оор абалдагыларга 2305 сом, ага кошумча тазалоочу каражаттар деп 1083 сом деп көрсөтүшкөн. Алар тизмекке коммуналдык кызматтарды дагы кошуп коюшуптур. Эми алар базалык чыгымдар, мурдатан эле бар болчуда. Тактап айтканда, бейтапкананын ишмердүүлүгүн камсыздоо бул бир. Ал эми коронавирусту дарылоо бул мурдатан эле ооруканалардын ишмердүүлүгүнө сарпталган каражатка кошумча сумма болуп эсептелет. Коммуналдык кызматтар бейтаптын тамактануусу. Бирок эмнегедир каражаттын эң көп бөлүгү коммуналдык кызматтарга бөлүп коюшкан: свет, жылуулук жана сууга. Муну деген коронавирус менен бейтаптарды дарылоого кошуп койбошубуз керек. Дарылоо бул дары-дармек, дарыгерлер, жабдыктар. Анын үстүнө оорунун белгилери байкалбаган бейтаптардын ар бирине 3000 сомдон деп эсептеп койгону туура эмес дейт эксперт. Эң башында баарына белгилүү ката кетип калган. Анда коронавирус жуктурган, бирок оорунун белгилери жок. Өзүн жакшы сезип жүргөн жарандардын баарын ооруканага жаткырып салышкан, күчкө салып жаткырышкан деп айтсак дагы болот. Бул чоң ката болгон. Эске салсак, чынында эле коронавирус жаңыдан каптай баштаганда бейтапканага жатып чыккан жарандар эч кандай дары-дармек бербей эле айыктың деп чыгарып коюшту деп ызычу болушкан. 24 күн жаттым үстелге. Канча жолу дары ичтиң, эмне дары ичтиң? Бир тоголок таблетка дары ичкен жокмун. Анан эмне деп чыгарып атышат? Дарыларды деп чыгарып атышат. Айыктың деппи? Тогуз жолу анализ алды. Якты? Тогуз жолу? Алты жолу мурундан алды, тогуз жолу кандан алды. Биткен канды ич битмей болду булар. Бүгүн чыгасың анан? Бүгүн азыр мына чыгарып атат, чыгып атам. Анын акчасын төлөдү? Орунун белгилери байкалбаган бир жаранга 10 күнгө 3000 сомдон сарпташкан. Анан элестетип көрсөңөр, коронавируска чалдыккандардын 60-80% илдетти жеңил көтөрүп же такыр эле белгилери байкалган эмес. Ал эми оор же өтө оор абалдагыларга дары-дармек жетпей жатты. Мисалга, кара июлда эң зарыл делген дарылар жетишпей, орундар, дарыгерлер жетишпей калганда дал ошол оорунун белгилери байкалбаган жарандарга жумшалган каражаттарды туура бөлүштүрүш керек болчу. Белгилей кетсек, милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду медициналык мекемелердин негизги бюджетинин үстүнө коронавирус жуктуруп алган жарандардын оорусунун деңгээлине жараша жогоруда аталган суммаларды бөлүп берет. Бүгүнкү күндө дээрлик 40 миллион сомдон ашык каражат которулганын аталган фонд тастыктады. 190 миллиондун страховой запастан 41 миллиону бүгүнкү күндө саламат сактоо мекемелерине которулуп берилди. Ошентсе дагы 150 миллион сомго чамалаган каражат жетпей калышы мүмкүн дейт милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун адиси. Бардыгын алганда азыркы күндө бул сумма аз эле болуп калат экен, жылдын аягына чейин жетпей калат. Биздин эсептери боюнча бул жөнүндө да биз өкмөткө кайрылдык жана Каржы министрлигине кайрылып, ошонун баарын тактап жатабыз. Ал ортодо адистер коронавирустун экинчи толкуну каптайт деп коңгуроо кагып келишет. Ошол эле маалда күнүгө жүздөгөн жарандардан COVID-19 тастыкталып жатат. Ноябрдын башына карата 58878 кыргыз жараны коронавирус жуктуруп алса, 49983 сакайып, 1145 адам көз жумган. Белгилей кетсек, саламаттык сактоо министрлигинин адистери коронавирус илдетине чалдыккандарды дарылоо протоколдору мындан ары дагы өркүндөтүлөт. Ал эми бейтаптарды дарылоого жумшалган каражаттар оптималдаштырылат деп билдиришти. Социалдык көйгөйлөрдү көтөргөн тикенек берүүсүнө катталып, видео менен бөлүшүп, өз пикириңизди жазып, лайк басканды унутпаңыз. Сиздер менен мен Наргиза Асекова болдум. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.